Эмнеге Google Translate же Google переводчик же Google котормочу жакшы? Себеби мисал үчүн бир сөз. Comment. That's what you like doing. Эгер comment деген сөздүн айтылышын билбесеңер, comment. Ол жакты басыңар. Comment. Эми мунун котормосу. Бул жакта зат атооч, бул жакта этиш. Express an opinion or reaction. Бир нерсеге пикир же реакция билдирүү, express чыгаруу. Эң жакшы жери, эң сонун жери бул мисалдары. Мисал үчүн, they will comment on everything you say and give you their opinion. Алар сен айткан бардык нерсеге комментарий берип, же пикир айтып, алар өздөрүнүн пикирин калтырышат. He says it's inappropriate to comment publicly on any matters of national security. Улуттук коопсуздук темаларына ачык пикир билдирүү туура эмес экендигин айтат. This is why Google Translate is the best when it comes to understanding certain words.